достор бұл сабакта сиздер менен жаңы темага киришебиз бул java scripтеги иф лс бутактануу оператору негизи бутактануу операторун түшүнөөрдөн мурда достор биз кайсы бир фундаменталдык менен керек ал алгоритм деген термин негизинен сіздер чыныгы жашоодо білі алгоритм деген сөзді өлі эле угуп Мысалы, мисалы yютубтун алгоритми же instagram алгоритмі, тегінде же мындай анан ошол алгоритмден тұрған. ыраттуулугуна жараша видеолорду киргизсең ал көп просмотр алат экен деген нерселерди угуп жүргөнсүздөр же болбосо информатика сабагынан уккансыздар э алгоритм деген эмне экенин эгерде билбеген болсоңуздар алгоритмдин аныктамасы төмөндөгүдөй да достор алгоритм бул тапшырманы аткаруу же кайсы бир маселени чечүү үчүн так аныкталган көрсөтмөлөрдүн ыраттуулугу экен ал каалаган натыйжага алып бара турган кадам кадам планын билдирет экен анан чыныгы жашоодо бизде кылып жаткан иш аракеттерибиздин баардыгы эле алгоритм да мисалы ошол эле тамак жасоону алып карай турган болсок элестеткиле биз жумуртка курушубуз керек болуп атат курсагыбызды ачып анан жумуртканы кууруганда ошол тамак ашты даярдагандагы өзүндө кайсы бир инструкцияларды камтыйт экен да биринин артынан бири ыраттуулук менен аткарыла турган мисалы жумуртканы куруш үчүн мен эң биринчи кезекте сковородканы алам плитканы жандырып сковородканын үстүнө коюп сковородканын ичине суу майды куюп ысытам дагы нан андан кийин жумуртканы чагып кууруп баштайт экен андан соң тузун кошуп кайсы бир даам чыгаргычтарды кошуп ошол жумуртка куурулуп бүткөндөн кийин аны ошо плитканы өчүрүп сковородканы башка жерге алып анан тамакты тарелкага салып жеп ошентип мындай биринин артынан бири удаа удаа болуп аткарылат экен да ыраттуулук менен эгерде кайсы бир кадамды баягындай ирэетинен тескери аткарып койсом менин ишим ишке ашпай калат да мисалы жумуртканы биз барып туруп сковородканы койбой эле плитканын үстүнө чагып койсок бул өрткө алып келиши мүмкүн туурабы мындай болбойт экен эми мұны мен айтайын дегенім біздің жашоодо кылып жатқан ар бир нерсе бұл алгоритм экен да анан егер биздин бүгін өтө турган темага салыштырып ошол байланыштырып карай турган болсок достор ифлс операторлору бул алгоритм же болбосо программа ичиндеги инструкциялардын шарттуу түрдө аткарылуусун камсыз кылат экен анан эгерде if же else деген сөздү кыргызча которо турган болсок иф эгерде деп которулат экен else же болбосо деп которулат экен цагl те ушундай түрдө колдонулат ушул оператор анан негизи біз биз алгоритм деп сүйлөй турган болсок достор сиздер дайыма программаны элестетишиңиздер мүмкүн анткени чындыгында биз кайсы бир программдык кодду жазганда ал кайсы бир инструкциялардын ырааттуулугунан турат экен дагы аны биз алгоритм деп атасак деле болот экен анан биз бул жакта достор көрдүңүздөрбү инструкциялардын шарттуу түрдө аткарылуусу деген нерсени айтып атабыз да анан бул эмне деген сөз биз муну мисалы светофорго салыштырып түшүнүп көрсөк болот Мысалы, достар, сіздер жолдың бетінде турып, жолдың арқы бетінде тұрып, жолдың аркы бетін өтейін десеңіздер, сіз ең бірінші кезекте светофорды карайсыз тұра, анан сіз жолду кесіп өте тургандыгыңыз светофордың қандай өңді екендігіне байланғанда да башкача айтканда шарт атқарылса, сіз светофордың, светофор эмес жолду кесип аласыз ал ошол светофор жашыл түскө эгерде светофор кызыл түскө боелгон болсо анда сиз жолду басып өтө албайсыз башкача айтканда бизде эки шарт бар экен бул жакта ошол шартка жараша сиз өзүңүздүн иш аракетиңизди кылат экенсиз эгерде светофор жашыл болсо анда сиз жолдун аркы бетине өтөт экенсиз же болбосо эгерде светофор кызыл болсо анда сиз жолдун баягы берки бетинде күтүп турат экенсиз дагы пока жашыл түс күймөйүнчө кыскасы ушундай аналогия менен түшүнүп көрсөк болот достор ифалс операторун же болбосо ушул шарттуу түрдө аткарылуу дегенди эми келгиле азыр биз ушул светофорго тиешелүү болгон мисалды тереңирээк карап блок схемаларды көрсөтүп жана JavaScript коддун мисалын көрсөтүп дагы кененирээк түшүнгөнгө аракет кылалы азыр сиздер сол жакта достор блок схеманы көрүп турасыздар ушундай блок схемалар менен достор биз кайсы бир алгоритмдерди же болбосо программаларды абстрактуу деңгээлде сүрөттөп баяндасак болот экен азыр сиздер көрүп жаткан блок схемада светофорду светофордун жардамы менен жолду кесип өтүүнүн алгоритми сүрөттөлүп турат башкача айтканда эң башында биз жолдун бир жагында күтүп турган болот экенбиз анан ушундай төрт бурчтук жерлерде достор кайсы бир иш аракет баяндалат экен мисалы биз жолдун бир жагында азыр күтүп аткан болот экенбиз андан кийин кийинки кадамга өтөт экенбиз достор кийинки кадамыбыз достор ромбик формасы экен бул ромбиктин ичинде кайсы бир шарттын текшерилиши баяндалат экен биз төмөндөгүдөй шартты текшерип жатабыз достор кийинки кадамга өүп өтөөрдөн мурда биз жолдун аркы бетине өтүү же өтпөө чечимин кабыл алыш үчүн биз ушул шартты карашыбыз керек экен да бул шарт жашыл жанып турабы деп турабыз айтып атабыз светофордо эгерде ушул шарт чын болгон болсо анда биз ооба деген жака кеткен кадамга кетет экенбиз эгерде светофор жашыл болсо анда биз жолдун аркы бетине өтөт экенбиз дагы биздин алгоритм аяктайт экен эгерде жашыл күйбөй турган болсо биз жок деген жерге кетет экенбиз анан биз ушул жолдун аркы бетине өтпө өтпөй турган иш аракетти кылат экенбиз анан биз кайра эле ошол баштапкы абалга келет экенбиз жолдун бир жагында туруп күтүү абалына анан биз дайыма ушинтип сурап эгер жашыл түс күймөйүнчө анан биз жолдун аркы бетине өтмөйүнчө биздин алгоритмибиз аягына чыкпайт экен бул эми ушундай абстрактуу түрдөгү баяндама болду достор ушул алгоритмдин эми келгиле джавa sскрипт кодунда ал кандай сүрөттөлүш керек экендигин ушундай псевдокоддун жардамы менен карап өтөлүк азыр сіздер бұл жақта ушул сол жақтағы блок схеманы чагылдырган JavaScript кодты көріп көрүп турасыздар ушул ортодо ші сапта Traffic Light деп туруп паға жашыл деген маанини дайындаптырбыз сап тибиндеги Traffic Light деген сөз достор жаға светофор деп которулат анан 96 алтынчы сапта биз и с операторун колдонуп баштадык и айс операторунун синтаксиси төмөндөгүдөй достор Біз бірінші If сөзін жазат экенбиз кашаны ачат экенбиз дагы достор кашаны жаап анан ошол екі кашандын ортосына қайсы бир шартты аныктайт экенбиз да бұл жақта жакта трафик лайт барабар барабар жашыл же светофор де светофор барабар барабар жашыл болсо же болса ушул эки қашаның ичиндеги шарт бізге чындыкты жибере турган болсо біз ушул бөйрөкчө каша же болбосо тармал кашалардын ичинде аныктаган код аткарылат экен башкача 97 токсон жетинчи код ошол биздин трафик лайт барабар барабар жашыл деген салыштыруу оператору болгондуктан бул бизге чын же жалган дегенди жөнөткөндүктөн достор ошол ифтин ошол кашалардын ичиндеги нерсеге биз дайыма кайсы бир булияан маанини жөнөткөн билдирүүнү аныкташыбыз керек экен биз бул жака жөн гана буллианды деле жазып койсок болот иф тrуe деп деле же иф фолс деп же болбосо ушундай билдирүүлөрдү жазсак болот экен ал билдирүү дайыма бизге буллианды жөнөтүш керек экен анан ал билдирүү чын боло турган болсо биз токсон жетинчи саптагы кодду аткарып консолго жолдың аркы бетине өтсө болот деген сөздү екенбіз егер де ушул шарт жалған болып қалса достор онда біз ошол else же болбосо дегенден кейін анықталған ушул бөйрөкчө қашалардың ішіндегі инструкцияны аткарат екенбіз ал 99 тогузунчу саптағы консол лок жолдун аркы бетине өтсө болбойт дегенди де чыгарып мындай шартты түрде ушул блок схеманың жана ушул сүрөттө көрсетіліп тұрған нәрсенің баяндамасы болып өтті достор мен ойлойм ушул арқылы біраз біраз флсты түшүнүп алдыңыздар деп ойлойм келгиле дагы бир аз тереңирээк карап өтөлү ушул мисалды мисалы көрдүңүздөрбү бизде деген if операторун мындай деталдуураак карай турган болсок ифти же болбосо иф лс операторун жазуунун ар кандай түрү бар экен мунун ар кандай синтаксиси бар экен эң биринчиси достор биз жөн гана if сөзү менен кашалардын ичине кайсы бир шартты жазат экенбиз же болбосо буллиянн маанисин кайтара турган билдирүүнү анан кашаларды ачып инструкцияны аныктайт экенбиз дагы анан ушул шарт аткарылса биздин инструкциябыз аткарылат экен андан кийин экинчи жазуу түрү достор иф элс толук жазуу түрү биз бул жака бир шартты баалайт экенбиз эгер ал шарт туура болсо биринчи инструкция аткарылат экен эгерде бул шарт жалган болсо анда биз элс дегенден кийинки аныкталган экинчи инструкцияны аныктайт экенбиз аткарат экенбиз үчүнчү формасы болсо достор биз ушундай иф элс иф жана элс деген форманы колдонсок болот экен биз бул жакта бир нече шарттардын аткарылышын текшерип инструкцияларды ошого жараша аткарсак болот экен мисалы ифтен кийин качанн ичинде кайсы бир шартты жазып мисалы биринчи шарт биринчи шарт аткарылса биз биринчи инструкцияны аткарат экенбиз эгерде биринчи шарт аткарылбай қалса биз кийинки текшерүүгө өтөт экенбиз элс иф деген жака лсиф же болбосо эгерде дегенди билдирет анан биз айтып атабыз же болбосо мына эгерде биринчи шарт аткарылбай калып же болбосо эгерде экинчи шарт аткарылса биз экинчи инструкцияны аткарабыз деп атабыз эгерде шарт биринчи шарт менен экинчи шарт экөө тең аткарылбай калса анда биз ушол элстин ичиндеги аныкталган үчүнчү инструкцияны аткарсак болот экен да негизинен ушул иф лс операторунун синтаксиси ушундай анан бул жакта лс ифтерди биз каалашынча ылдыйлатып дагы кошуп кете берсек болот экен бирок негизинен ушундай үч негизги форма бар экен бутактануу операторлорун колдонуу боюнча анан бул жакта достор мен жана айтып өткөндөй көңүл бура турчу эң маанилүү нерсе биз ушул шарттардын ордуна кайсы бир булиан типтеги маанини башкача айтканда тtrue же фолсду жазып койсок болот экен же болбосо кайсы бир билдирүүлөрдү жазсак болот экен мисалы салыштыруу операторлору мисалы беш чоң бирден деп туруп анан ал бизге тrue деген маанини аткарган жөнөтүп ал true болгондуктан мисалы инструкцияларыбыз ошого жараша аткарылат же болбосо мындай логикалык операторлордун жардамы менен көптөгөн салыштыруу операторлорун логикалык операторлорун комбинация кылып өтө мындай татаал шарттарды киргизсек болот экен бирок биз ошол логикалык операторлор достор бул и лс операторун практикадан өткөндөн кийин кийинки сабактарда карап өтөбүз кыскасы достор бизде программалар алгоритмдер бар экен аякта инструкциялар бар экен анан кээ бир инструкциялар кайсы бир шарттын чын же жалган болгондугуна жараша аткарылат экен же аткарылбайт экен анан и оператору бизде бизге ушундай нерселерди программдык коддо баяндаганга чагылдырганга жардам берет экен